Kazakistan'ın barı suna toktotu uçu jayında Kırgızstandık 500'de jük taşı uçuğuna gezi kütüp turganı bugün plenardık jeyin baştalgan dile aytıldı. El ökülderi bul göygöydü EAEP'tin jogorku komissiyasında götürüp çeçpese bol boygalı deşet. Eske salsak ötkön aptada koşna ölkönün barı toktotu uçu jayında tavar taşı baratkan bir top Kırgızstandık furalar hötalbay turganın oor jük taşı uçular assatsasının ökülderi de aytıp çıkışkan bolçu. Buğa çeyin ökülkönün tiyeşelü jetekçileri joluğup anda taşılıp baratkan jükkö elektronduk esep dümürçök bolso toskı olduksuz ötkörü boyunca makuldaşkan. Birok Көтпөйлө Кыргызстандык айдоочуларга текшерүү күчөтүлгөнү маалым болду. Казакстанда мына Барыс СВХ-да жүк ташуучулар 500 машина турат дейт. Агымда көйгөйлүү маселе да бул. Мына Алмаз Акынжанович, мына экономика министри менен чогу бирдикте мына ЭЭКте биздин да алтын мамлекеттин министрлери отурат ошол жерде. Ушул маселе боюнча мында экономика министри, кабинет министри мына ташма берип койсо, Казакстан менен Tavar cügürtüdün 1 milyardan aşk bugün kunda. 2 milyar kaçın götürüyoruz diyorca. Alcadan ötürme punktlarda, çegaralarda, da toskoluklarda azaytık. Bunda ıngaylı şartlar tüsperelli otat. Bırak buna hazır karlar bol otat. Buna transgeti otkan cüktör göy. Dazı Kazakstan'a baratlar otkan cüktördü. Tekşerip bunda ıngaylı şartlarda tüsperelli otat da. Алемин арынын Жумгал районундагы кызар ташуусунда өтө албай туруп калган оор жүк ташуучу жана жеңил унаалардын саны 200'gө чукулдаганы маалым болду. Эл өкүлдөрү бул көйгөйдү тез арада чечүү зарылдыгын айтышты. Болбосо кан жолдо калгандардын арасында карык артаңдар, аялдар менен балдар да бар. Айтымдарында ашуу анча деле бийик эмес болгону жолдун шарты начар болууда. Буга чейин бул боюнча тиешелүү министрлик түшүндүрмө берип, анда айрым айдоочулар нормадан жогору жүк салып алган үчүн баткака тыгылып калып жатканы айтылган. Ошондой эле өлкөдө Сибирь жарасынын миңден ашык очогу көмүлгөн жерлер көзөмөлдөнбөй жатканы боюнча өкмөткө протоколдук тапшырма берилди. Жалпысынан күйдүргүнүн 1227 очогу болсо, анын 52'си гана айыл өкмөттөрүнүн көзөмөлүндө экен. Илгери СССР маалында булар баардыгы контролдо болчу. Анан определенный требованиялар менен ал жерде эч кандай хозяйственный иштер же болбосо башка нерселер болбой жүрөт экенде бүгүнкү күндө анча мынча ошол очактарына таран тегиз деп коюп ошол жерде ар түрдүү хозяйственный иштер жүргүзүп атыптыр. Бул аябай чоң коркунуч да. Ошондой эле валюта рыногунда доллардын арзандаганына карабастан азык түлүк, кийим кечек жана башка өндүрүмдөргө баанын төмөндөбөй жатышы бүгүн жогорку кеңеште дагы көтөрүлдү. Эл өкүлдөрү министрлер кабинетине кайрылып бул жаатта чукул чараларды көрүп, антимонополия агенттигине тапшырма берүүнү талап кылышты. Айрымдары доллардын 2-3 күн аралыгында эле 15-20 сомго көтөрүлүп кетишинде кызыл кулактык болушу мүмкүн экенин айтып, муну текшерүү үчүн ОКМКнын төрагасына да кайрылды. 3 апта мурда 100 сомдон ашкан акш акчасы учурда сатып алуу курсу 84-85 сом болсо, сатуу 86-87 сомду түзүүдө. Улуттук банктын расмий курсу 87 сом 94 тыйын деп белгиленди. Өткөндө доллар көтөрүлдү деп көз ирмемди. Чукул арада товарлардын баалары көтөрүлгөн. Өзгөчө азык түлүктөр, биринчи керектелүү азык түлүктөр көтөрүлгөн. 105 сомго чыккан доллар кайра мурда калыбына келип 85 сомго түштү, бирок товарлардын көпчүлүгү арзандабай кала берди. Антимонополияга ушул тапшырманы берели, керекпи кат жөнөтөйүн урмат өкмөттүн Өкүлү, ушуну карап берсеңиздер эмне үчүн? Көтөргөндө бат көтөрөт, бирок кайра келгенде долларга байлап туруп, арзандашты унутуп калат. Бул качан болсо ошондой. Акыркы доллардын өйдө өсүп өнүгүүсү 20 сомда. Ортодон акчалуулар аябай байыды. Могу доллардын кунунун өйдө көтөрүлүп ылдый түшсө 20 сом. Бул өтө чоң акча. Бизнеске 50 тыйын доллар көтөрүлсө, аябай чоң акча да. Ушул ортодон бирөөлөр колдонуп кеткен жокпу бул? Доллардын кунунун өйдө чыгып ылдый түшүүчү эмне себептен мындай бир жана ундун баасы көтөрүлгөндө эле спекуляция жокпу бул жерде? Спекуляция барбы же? Спекуляцияга кичине күмөн санаган, шек санаган жерлер барбы мындай? Эми спекулятивдүү моменттер болушу мүмкүн. Аны биз четке кага албайбыз. Бирок өзүңүздөр билгендей буга негизинен тышкы факторлор таасирин тийгизди. Биздин эң жакын өнөктөшүбүз Россия Федерациясында ошо өзүңүздөр билгендей аябай кыйынчылыктар болду. Мына азыр эле айтты. Улуттук банктын өкүлүсүпү сиз? Ооба. Болушу мүмкүн, болушу мүмкүн деди. Болушу мүмкүн. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаев, сизге кайрылам. Мына Улуттук банктын өкүлү айтып атат, болушу мүмкүн деп.
Ушул 20 сомдук бааны спекулятивдик спекуляция болгонбу, болгон эмеспи, ГКИМ-ды текшериш керек. Болгон болсо, ошолордун ким экенин алып чыгып жазасын бериш керек. Ортодогу 20 сом бул өтө чоң акча, миллиарддаган. Муну бирөөлөр көрдү. Бирок тактаган тактап айтып коёюн, болушу мүмкүн деп айтты. Бул жерден дагы айтып коёюн. Ошо болушу мүмкүн деген сөздү текшерип бериңиздер. Ошондой эле жаздын келиши менен ар кандай көйгөйлөргө кабылып жаткан дыйкандардын суроолору да көтөрүлдү. Таластын багбандары кыргыз-казак өткөрмө бекеттеринде ары-бери каттоону тез арада калыбына келтирүүнү өтүнүп жатышыптыр. Себеби жазгы талаа иштери башталганы жергиликтүүлөр жер семирткеч үрөн, сымал, өндүрүмдөрдү кошуна өлкөдөн ташып келишет. Эске салсак, январь айында Талас областындагы чоң капка бекети аркылуу адамдардын өтүүсүнө бир катар чектөөлөр киргизилген. Буга жыл башында кошуна өлкөдөгү саясий окуялар негиз болгон. Талас областы менен Тараз шаары Жамбыл облусу чектешип турат да. Көп дыйкандардын алакаларын бар ошол Тараз шаары менен болчу да. Азыр билесиз, груза перевозкалар өтүп атат, эл каттамдар токтоп турат да. Ушуга бир тапшырмаларды берип, ошо элдердин кирип чыккандарын бир организовать этип берсек болот да. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, мына Киров суу сактагычы бар Талас облусунда. Ошол жерде 550 миллион суу сакталат. Ошонун 88% Тараз шаарына, Жамбыл облусуна кетет да. Эми ошол аркылуу бул сүйлөшүп, бир түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, биз тез аранын ичинде ошол границаны баягы жарандардын нары же бери каттамын ачып бере турган болсок, биз дыйкандарга көп жардам берет элек да. Ушуну кече биз кыдырып келдик. Талас облусунда элдин суранычы болуп атат. Ал ортодо айрым депутаттар быйыл 4-июнда парламенттин 100 жылдыгын белгилөөнү сунушташты. Бир кылым мурда дал ушул күнү Кыргызстандын түптөөчүлөрү Ишаналы Арабаев, Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков жана башкалар тарабынан съезд өткөрүлгөн. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС.